Кимде ким Кадыр кечесинде, Кадыр түнүндө, Лайлатил Кадыр түнүндө ыйман келтирип, ыйман келтирип дегени ушул түндө Кадыр кечеси бар. Ушул күндө Кадыр кечеси турсаң, 84 жылдык соопко ээ болосуң деген Аллах Таала айткан, пайгамбар айткан убадаларга ишенип, ыйман келтирип, вахтисабан, жана сооп үмүт этип, ошол тура турган болсо, түнү менен намаз окуп чыга турган болсо, анын өткөн күнөөлөрү кечирилет деди. Так билбейбиз кайсы күн экендигин биз. Балким, 21и, балким, 23ү, балким, 27си, урматтуу бир тууганым. Так күндөр, акыркы 10 так күндөрү. Анан кайсыл күн так, кайсыл күн жуба экенин деле билишибиз кыйыныраак да кээде биздикичи. Айыбыз туура башталган, туура эмес башталган. Ошон үчүн, урматтуу бир тууган, акыркы 10 күндүктү сплошной эле кармай бериш керек. Ман кама дейт. Түнү менен намаз окуп чыкса деген сөз. Дуба кылып чыкса деген сөз болот, урматтуу бир тууганым. Кадыр түндө, урматтуу бир тууганым, маселе айтып, жомок айтып, бирин бири таң калтырып, үйрөтүп эмес, таалим ала турган жер эмес кадыр түндө. Кадыр түн ибадаттын түнү. Бизде мода болуп кеткен, билесиңер, кадыр түндө 5 мүнөттө бул айтат, 5 мүнөттө бул, таң атканга чейин маселе айтып отуруп, баягы ошентип таң аттыра бересиң. Же зикир кылба, же фикир кылынбайт да. Жок, бул сабактын айы эмес, күнү эмес. Бул ибадаттын күнү, ибадаттын түнү. Ошон үчүн кадыр түндө отуруп алып, анан эме кылабыз, анан кийин кадыр түн тособуз деп ырдашып кээ бир телевидениелерде, эми ал кадыр түн тосуу эмес, ал эми адамдарды алдаштыра турган бир шоу деген сөз. Эми ниеттери жакшы болуп аткандыр, бирок кадыр түн намаз окуп тосулат, урматтуу бир тууганым.